2003-жылы ошол ушак мыйзамын ачылган жерде главный врач болуп иштеген. Ошондо сибирский язва чыккан. А ол келгенден кийин мен сразу, ондо мындай сотко жок эле, телефондон звонить этип, областный главный врачы Сергеев деген, лабораторияны Полторацкий деген, ошолор барып, баягы мен койгон кайрадан дагы текшертип, лабораторияга кайрадан жасатып, мазокторду микроскоптон көргөндө, явно сибирский язва экен деп, областтын главный ветврачы колун шилтеп, эшикке чыгып кетип, анан келип, биздин Куршапка келип, баягы эт бет менен машинени өрттөп берген экен. Мындан тышкары, кийин дагы 92-жылы ал жерде сибирский язва чыккан экен. Ошол аймактанбы же ошол аймактан? Эттен, только эттен чыгып атат. Эттен сибирский язва чыкканда, бир машина эттен. Аны биз текшерип, 3 күндөн кийин өтөбүз, 3 күнгө чейин баардыгы сибирский язва. Анан эмне болуп атат азыр? Сибирский язва чыккан жерде азыр эмне бар? Мал базар болуп атат. А негизинен талап боюнча ал жерде мал базар курулбаш керек да. Даже ал жерде сибирский язва болсо дагы, курулуш керек эмес эле. Анын жерде продуктовый магазинден 200 метр алыстыкта болуш керек. Азыр кандай болуп атат? Азыр продукт ичинде, продукттар да сатылып атат, башка да сатылып атат. Андан тышкары, мындай өкмөт мындай билген базар эл жашаган жерде турат деп. Базар болбосун деп. Базар элдин конушунун ичинде турат деп. Биздин талап ошол жерден базарды жабыш керек болуп атат. Себеби ал жерден элди ичип атат баягы сууду. Бир күн ооруп чыгып кетсе, бул 100 жылга чейин тура турган нерсе. Баягы жерди тегереп туруп, цементтеп коюп туруп, ар жылы жазда, күздө тегерегин лопатка менен тегеп, обработка кылып турат. Себеби баягы малдар сүзүп, эме кылып, мүйүздөрүнөн эме кылса, бир чыгып кетсе, баягы көбөйүп кетет. Бул качан жугат? Только баягы жетилгенде микроб, анан да эме ичинде турат да, ал деңизде турган кемедей болуп турат. Ошол мынагы толуп, толуп, толуп дагы жарылгандан кийин адам сразу на месте өлтүрөт. Ичеги жарылса, колдон жарылса, мына жерде кечиш керек. А бирөөнү ошол кескен адамдар тишини кат жазып берип атат. Биз тартып да алабыз. Мына колун мына жерден кескен экен. Мына жерде дейт, мен механик элем дейт, ошол жерде эт алып, баягы тракторист элем. Ошол жерине кирип калган экен дейт, кетип барып, мына жерге барганда, мына жагын кетип, бери кескен экен. Ошол кескен врачтар турат. Мынанда санэпидстанция жазылып атат, 16-жылы жазылып атат. Мына жерде. Июнда базар ачылып экен. 67 адам дейт мына жерде. Райондук санэпидстанция уруксат берген, областтык санэпидстанция постановление жабылсын деп атат. Эмне ачылбасын деп атат. Мына жерде жазышып атат. Айыл өкмөт башчысы. Баягы айылдык эмелер, ветврачтар, элдер кол коюп жатат, и так базарды ачкан. 2016-жылдан баштап мал базар болуп атат ошол жер. Ага чейин эмне болгон ал жер? Ал жер жагында яма болгон. Ол складдын ичинде эмес. Лечебница узун эме болгон да мындай. Азыр эми ошону навестеп коюптур. А бул жагында бир эшик болгон, баягы склад жагында. Бир эшик нар жагында болгон, түпкү клеткалар турган ал жакта. Койлор баягы оорулар карап, малдар оорулар карап бөлүп койгон. Ветврачтар иштеген. А мына жерде 18-жылы жазып атат прокуратура. Прокуратура жазып атат. Базар незаконный базарды иштетип атат деп. Мына жазып атат. А биз прокуратура эмне жаппайсың десек, бул биз жабыш биздин милдетибиз эмес, биз закондуулугун текшеребиз деп жазып берип атат. Могул жерде. А мына жерде республиканын санэпидстанциясы жазып атат. Канча метр баягы картадагы. Ушунча метр быйыл ачышка мүмкүн эмес мына жерде. Прокуратура баардык органдар карап, муну тең эле мыйзамсыздыгын аныктап да. Анан эмне тоскоол болуп атат ушул нерсени жаап койгонго? Же бул кимдин аркасында турат? Муну бир чоң бар окшойт да. Кимдин базар экенин азыркыга чейин эл билбейт. Ошондо бул ушул маселе боюнча айыл өкмөткө кайрылдыңыздарбы? Айыл өкмөт эмне деп? Айыл өкмөт эмес, президентке чейин, губернаторго чейин бар жок болот. Маселеңиздер жолсуз калып атат. Эч жок. Себеби райондо бул баардыгы жетекчилер, акимдер баардыгы кол коюп койгон. Ошол мезгилде Куршап совхоз болуп иштелген. 92-жылы эле ошол Куршап немеси, мындай айтканда, жараны мына Атым Асанов Жакып. Ошол жерден анан Алиев Абжан деген директор болгон. Ушун ишенимсаны бөлөк жактан ошол жерге көчүрүп келген. Мен заведующий болуп ошол жерде иштедим. Бар жок ушу совхозго караштуу. Жандуу неменин баардыгы болгон. Боюн ишек болгон, каладен, көздүн ишек, баардык нерселер болгон. Ошого полный мен жоопкерчилиги менин мойнумда болгон. Мен жооп берип аткам. Лечебница деп лечебный малдар келет. Буяк врач болгон. Ошондо 3 жыл иштедим. Ал жерде свирический язва болгон, өлгөн, мурда кан аккан кызыл ала. Мына чукар менен неме кыргызча айтканда чыкма. Ошо свирический язваны чыкма деп коет. 19 азыр өлгөн. Ошол жерге көмдүргөн, көмгөн жери ham турат. 92-жылы. Сибир жарасы чыккан 92-жылы Куршаптагы. Куршапта. Ошол жерге азыр эмне болуп атат? Мал базар. Азыр мал базар болуп атат. Куду ордуна. Орду. Көмүлгөн жерге дагы. Орду. О жерде лечебница дегенден орну бар. Лечебный турат. О жерде эч ишенич жок. О керек болсо башка орундар. Бул кылып аткан адамдардын азыр барып аткан иши мыналарды. Биринчи мамлекетке душман болуп атат. Экинчи президентке. Эй, мында ойлобойбу. О жерде суу жанды агып атат. Ошо сууну эл ичип атат. Ошо мал турган жер. Казан аякка барып, оокаттын баарын кылып атат. Базар күндөрү. Мал ошол жерде жүрүп атат баардыгы. Эл кокустан. Ошол жерде алиги неме чыгып, эки адам өлгөн. Ошол жерде, куду жерде. Кутурган? Абрам Ниязов, атым Жунус, мен коргоочумун. Бул маселе боюнча булардын айтканы туура деп эсептейм. Азыр биз мындай деп ойлоп калдык бизчи. Биздин коопсуздукту ким коргойт? Басым кылышы мүмкүн, карачылык кылышы мүмкүн, ким кепилдик берет деген ой келип атат да биздечи. Ошол жерде сизден сураныч, президентке башка жеткирип туруп, биздин немебизди мыйзам чегинде кесип суранам. Баардыгы дагы айтып атат, фитосанитария жабыш керек, бизге тиешелүү эмес, постановление ошондой дейт. Республиканын фитосанитариясына кайрылабыз, Жума Кадыров деген. Давай ошол жактан комиссияны жөнөтүп берип туруп, базарды жаап кой. Ошо биздин.